Адамзаттын келечек бакубаттуулугун сактап калуу бүгүнкү аракеттерден көз каранды. Бүгүн Борбордук Азиянын жерди прикладдык изилдөө институтунун 20 жылдыгына карата илимий конференция болуп өттү. Иш-чара тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча иш-аракеттердин 5 жылдыгы демилгесинин алкагында өтүп, ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана илимпоздор катышты. Анда чөлкөмдөгү экологиялык, экономикалык маселелер, азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу, климаттын туруктуулугун жогорулатуу, жаратылыш мурастарын сактоо жаатындагы баарлашуулар орун алды. Азиялык жерди прикладдык изилдөө институтунун ишмердүүлүгү абдан маанилүү. Өзгөчө учурда климаттык өзгөрүүлөр, ар кандай экологиялык көйгөйлөр дүйнөдө куруштурат. Бул учурда сиздердин илимий изилдөөңүздөрдүн тыянагы өтө зарыл деп билем. Биздин иш-чарада климат жумалыгынын алкагында өтүп жатканы көп нерседен кабар берет. Биздин бир катар тиешелүү өкүлдөрүбүз дал ушул багытта Баку шаарында өтө турган Бириккен Улуттар уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясынын тараптарынын конференциясына даярдык көрүп жүрүшөт.